Саламатсыздарбы, жалпыңыздарга кутман таң. Бүгүн сиздерге балык шорпосунун жасалуу жолун көрсөтүп беребиз. Ал үчүн бизге Вазир чайканасынын башкы ашпозчусу Бахрам Рахимов жардам бермекчи. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, достор. Айтыңызчы, балык шорпосун жасаганга кайсы азыктар керектелет? Балык шорпосуну жасаганга балык эти, кара мурч, куркума, туз, сарымсак, болгарский, пияз, помидор, картошка. Демек, мына ушул азыктар керектелет экен. Айтыңызчы, алгач ишти эмнеден баштасак? Алгач иште эми балыкты тургайбыз. Биринчи балыкты тургап, балык этин кастрюлга салып алабыз. Помидорду дагы 4 буручтук абалда турап жатам. Байкасаңыздар болот. Ошондой эле болгар калемпирин да турап алдык. Эми Биз балыкты кастрюлга салабыз да, ишине пишип болот. Жакшы. Демек, бардык азыктарды турап алгандан кийин биз аны кайнаган сууга салабыз. Биринчи балыкты салып алабыз. Помидорду бир кайнап чыккандан кийин анан салабыз. Эмне үчүн? Ошо помидор эзилип кетпеслиги үчүн, ошо бир кайнап чыккандан кийин картошка балыктар пишкенге чейин помидор эзилип кетет. Ошон үчүн помидорду бир кайнап чыккандан кийин анан салабыз. Мынакей биз азыктардын бардыгын турап кайнаган сууга салып алдык. Дагы бир ирет кайнап аябай даамы чыгышы үчүн күтө турабыз. Биздин шорпо мына бир сыйра кайнап алды. Эми шорпого туз, мурч, кара мурчтарды кошобуз. Татымалдарды өзүбүздүн табитибизге жараша салып алсак болот, демек. Эми помидорду кошсок боло береби? Эми помидорду кошобуз. Келиңиз. Бардык татымалдарды салып алдык. Эми бир сыйра кайнатып алабыз дагы. Кайнатканга канча убакыт бөлүшүбүз керек дагы? 5 мүнөт. 5 мүнөттө даяр болот. 5 мүнөттө даяр болот. Биз бул 5 мүнөт ичинде даяр болгонго чейин биз кооздош үчүн чөптөрдү даярдап алабыз. Келиңиз. Көк чөптү турап турам, ага чейин мен лимонду тургайм. Мынакей биздин балык шорпобуз да даяр болду. Эми келиңиз, алыңыз. Кесеге куябыз. Мынакей биздин балык шорпобуз да даяр болду. Келиңиз, эми даамын көрөлү. Өзгөчө даамдуу болуптур. Сиз да үй шартында жасасаңыз аз гана убакытты талап кылат жана ошондой эле өзгөчө ден соолугуңузга пайдалуу болот деген ишеничтебиз. Сак саламатта калыңыздар. Саламатта калыңыздар.